Саламатсыздар бы, эфирде сайт қалар түрмегі, студияда Гүлшайыр Тұрдалеғызы. Қомдық ішмер Эдил Байсалов, экс-президент Алмазбек Атамбаевқа қылмыш ішін қозғауны ұқық қорғау органдарынан талап қылуда. Бұл туралы Байсалов өзі азаттыққа білдірді. Ал экс-президент Алмазбек Атамбаевтың Түркиядағы бизнесін сатуға байланышту жалған мағлымат бергенін өз электөлерінде анықтағанын еске салды. Атамбаев 2002 жылы Түркиядағы бизнесін 45 миллиард түрк лирасына же 35 миллион долларға сатқанын башқы прокуратураға қайрылы осында айтып берген. Бірақ 45 миллиард лира алгездегі курс бойынша 27 мінгілі доллар екенімінен дәлілді бердім. Бұл жонғаны арифметикалық қатар қылу Атамбаеваны миллиондоғын байлығының бұлағы қатары көрсетуге әрекет қылған деді Байсалов. Жарандық активист экс-президент жалған мағлымат таратты деп есептеп, қылмыш қозғау үшін башқы прокуратураға керекті документтерді беруге даяр екенін қосымшалады. Ал эми Алмазбек Атамбаев жетекчилік қылған Кыргызстан социал-демократиялық партиясы Байсаловтың билдирүүсүнө комментарий берүү зарылчылығы жоқ деп есептей турганын билдиришти. Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети мурдагы президент Алмазбек Атамбаевтын кеңешчиси жана шоопуру Икрамжан Илмияновка издөө жарыялаганын билдирди. Икрамжан Илмиянов Кыргызстандан чыгып кеткенине 5 айдын жүзү болду. Учурда Москва шаарында Назарньюс Кейжи сайтынын өздүк маалымат булактарынын билдирүүсү боюнча Икрамжан Илмиянов Мусабажаевтын Подмосковьедеги дачасында жашап жатат. Эскерте кетсек, Мусабажаев Алмазбек Атамбаев президент болуп турганда жер үй Алтын Кен компаниясына ээлик кылган. Былтыркы президенттик шайлоодон кийин кылмыш иши козголуп, өлкөдөн чыгып кеткен Өмүрбек Бабанов саясаттан таптакыр кеткенин жарыя кылган. Мына деп мандатын тапшырып, колун шилтеген аз убакыт мурун жакында Өмүрбек Бабанов өлкөгө келет деген сөз желдей тарады. Бийлик менен сүйлөшүптүр деп чыкты бирөө. Кылмыш иши кыскартылыптыр деди экинчиси. Келсе эмне экен, кандай айткан күндө дагы Бабанов деген 600 миң адамдын ишеничине арзып, ошончо добуш алган деди үчүнчүсү. Айтор келет болуп, күбүр-шыбыр болуп атышат. Бирок анын келерин уккан айрымдар коркуп баштады. Алар кимдер десеңиз, өзүнүн эле фракциялаштары экен. Бабановтун жоктугунан пайдаланып, саясаттын тирокмуш фокстарын жасагандар Өмүрбек Токтогуловичтин алдында кантип актанарын билбей, айлалары кетип жүрөт. Саясаттын тереңин аңдап биле элек эрендер болушунча оор казышкан эмеспи, эми ага өздөрү түшүп калбайбы деп жазат де-факто басылмасы. Россиянын президенти Владимир Путин Шавкат Мирзоевтин чакыруусу менен кече Ташкентке барды. Ислам Каримов атындагы эл аралык аэропорттон жогорку даражалуу конокту Өзбекстандын башчысы Шавкат Мирзоев өзү тосуп алды. Эки күндүк сапардын алкагында эки тараптын 20 миллиард долларлык келишимдерге кол коюшу каралган. Бул каражаттын теңинен көбү Өзбекстандын батышында салына турган атомдук электр станциясынын курулушуна багытталган. Чүй облусунун Сокулук районунда бир нече адамды жумушка орноштурам деп алдап акчасын алып жүргөнгө шектелип, Өзбекстандын жараны кармалды. Бул тууралуу маалыматты Чүй облустук ички иштер бөлүмүнүн басмасөз кызматы кабарлады. Билдирүүгө ылайык, кылмышка шектелген жарандын үстүнөн Сокулук райондук ички иштер бөлүмүнө 30 адам арыз менен кайрылган. Алар арызда Түштүк Кореяга жумушка орноштурам деп акча алганын жазышкан. Алгандардын арасында 1500 доллардан 4000 долларга чейин акча бергендер бар. Карасуу районунда эки унанын кагылышуусунда жол кырсык катталды. Анын кесепетинен 5 адам ооруканага жеткирилгени тастыкталды. Окуя кече күнү кечки саат 8:00 чамасында Кыргыз Чек айылында болду. Кататалдык айыл аймагынын Эшми айылынын тургуну өзүнүн Honda үлгүсүндөгү автоунаасы менен түштүктөн түндүккө карай бара жаткан. Кыргыз Чек айылына жеткенде Honda Stefagon үлгүсүндөгү автоуна менен кагылышып, оодарылып кеткен. Экинчи унааны Баткен облусунун Кадамжай районундагы Майдан айыл аймагынын тургуну башкарып жүргөнү тастыкталды. Сайт кабар түрмөгүнүн бүгүнкү чыгарылышы ушундай жаңылыктар менен толукталды. Эске салсак, ОШТВ телеканалы интернет басылмаларынан алынган маалыматтардын маани-маңызына жооптуу эмес. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.